Комфорт зонасынан чык, жашооңду өзгөрт. Брайан Трейси. Жеке эффективдүүлүктү жогорулатуу үчүн 21 ыкма. Колуңузда жеке эффективдүүлүктү жогорулатуу боюнча эң көп сатылган китеп турат. Фактылар өздөрү эле айтат. Бул китеп 40 тилге которулуп, жалпы тиражда 120 миңден ашык нускада басылып чыгарылган. Муну окуп, кыска убакытта көп ишти жасоого жетишесиз. Автордан сөз. Бул китеп ачканыңыз үчүн сизге ыраазычылык билдирем. Убагында мага жана башка көптөгөн адамдарга пайдасын тийгизген бул идеяны сиз дагы колдонуп, алардан сиз дагы пайда аласыз деген үмүттөмүн. Ошондой эле китептин сиздин жашооңуздун ар дайым жакшы жака өзгөрүүсүнө себепчи болуусун каалайм. Сиз убактыңызды ушунчалык туура бөлүштүрүп, аны туура колдонууга аракет кылып жатсаңыз да, баары бир жетишпей жатасыз. Жанада үй-бүлөдөгү жоопкерчиликтериңиз, күнүмдүк жумушуңуз жана башка дагы пландарыңыз менен көмүлүп калгансыз. Ал эми жашооңузга жардам берүүчү китептерди алып, аны окуп бүтүрүү сизге кыял болуп баратат. Үйдө окулбай жаткан китептерди айтпай эле койсо болот. Баарына жетишем деп үмүттөнөсүз. Болгону куру кыял. Анткени бул кыска өмүрдө баарын жасоо мүмкүн эмес. Ойлогон ойлорду ишке ашыруу, күндөн күнгө көбөйүп бараткан китептердин баарын окуу, өзүн өзү өнүктүрүү, жада калса жөн гана эс алууда сизге жетпей жаткан убактыңызды алат. Ошондуктан сураныч дагы да көбүрөөк иштеп, жакшыраак аракет кылсам, убакыт жетишсиздик көйгөйүн чече алам деген кур кыялдарды башыңыздан ыргытып ийиңиз. Сиз жеке өндүрүмдүүлүктү жогорулатуучу ар кандай ыкманы өздөштүрүп алсаңыз, бирок ал учурда сизге дагы көбүрөөк жумуш күтүп турган болот. Алдыңызда бир гана жол бар. Жумушка болгон мамилеңиз бүтүндөй өзгөрүп, бүтпөс болгон күнүмдүк милдеттерге туура жооп кайтарууну үйрөнүшүңүз керек. Мына ошондо гана сиз убактыңызга, өз жашооңузга ээлик кыла аласыз. Чындыгында сиз өзгөчө пайдалуу болгон иштерге убакыт бөлүү үчүн башка кээ бир иштерди арылууну үйрөнүшүңүз керек. Мен убакытты пландаштыруу тууралуу 30 жылдан ашуун изилдеп чыккан жана ошондой эле Питер Друкер, Алан Лакейн, Стивен Кови сыяктуу көптөгөн улуу адамдардын эмгектерин кылдат карап чыктым. Буга кошумча жеке өнүгүү жаатында жүздөгөн китептерди, миңдеген макалаларды окуп чыктым. Ушулардын натыйжасында бул китеп жарык көрдү. Ар дайым пайдалуу бир идеяга жолукканымда, аны алгач жумушумда жана жеке жашоомдо текшерип көрөм. Эгер ал түшүмдүү болуп чыкса, аны текшерип көргөн киши катары угуучуларыма айтып берүү үчүн лекция семинарларыма киргизем. Галилей адамга эч нерсе үйрөтө албайсың, болгону ошол нерсени тиги адамдын өзүнө таба алуусуна гана жардам бере аласың, деп айткан. Балким китептеги көп эле нерсе сиз үчүн ачылыш болбостур. Албетте мунун баардыгы сиздин билим жана тажрыйбаңыздан көз каранды. Бирок мен баарын эле белгилүү болгон абал нерселерди жаңыча деңгээлде түшүндүрүүгө жардам берем. Мен берген системаны жагана ага байланыштуу тажрыйба, ыкмаларды өздөштүрүп, иш жүзүндө колдонгонуңузда жашооңуздун багыты толугу менен жакшы жака өзгөрөт. Жөн гана суроо бер. Келиңиз, мен бир аз темадан алыстап, өзүм тууралуу жана бул китептин пайдалуу тарыхы тууралуу бир аз айта кетейин. Мен жеке жашоого эч бир артыкчылыксыз, кадыр-барксыз эле кирип келгем. Мектепте жаман окугам. Жыйынтыктоочу экзаменди тапшырбай эле таштап салгам. Андан соң бир нече жыл кара жумушта иштөө туура келди. Айтор менин анча деле жаркын келечек күтүп турган жок эле. Ошого карабастан ийгилик мага жылмайды. Жаш болгонума карабай, жүк ташуучу кеме өз командасына алды. Ал жакта 8 жылда иштеп, 5 континенттин 80ден ашык өлкөсүн кыдыруу насип болду. Андан соң мурункудай жакшы жумуш таба албагандыктан, ар бир үйдүн эшигин каккылап, товар сунуш кылып саткан соода агенттигине жумушка орноштум. Ал жакта мен сатканыма жараша пайыз алып, айдын аягына өлбөстүн күнүн көрүп жашап жүрдүм. Кийинчерээк кесиптештеримди карасам, алар эмнеге менден жакшы иштеп, менден көп сатышат деп ойлочу болдум. Акыры өз жашоомду өзгөртүүчү кадамга барууну чечтим.
башкалардан ийгиликтүүрөөк иштеген сатуучулардан кантип көп акча табуусун үйрөнүүгө бел байладым. Алардын кээ бирлери сунуштарыма жооп берип, өздөрүнүн ийгилик сырлары менен бөлүштү. Алардын кеңештерине назар салуу менен да сатуумду көбөйтүп, жогорку жыйынтыкка жете баштадым. Ийгиликтеримдин натыйжасында сатуу боюнча башкаруучу болууга жетиштим. Ушул жумушумда иштеп жатып, башка тажрыйбалуу башкаруучулардан ар дайым кеңеш сурап, алардан үйрөнгөн ыкмаларымды колдонгонду токтотподум. Ошентип жүрүп, мага үйрөткөн адамдардын даражасына кыска аралыкта жете алдым. Менден алдыдагылардан үлгү алып, жашоомду бир топ жака өзгөртө алдым десем туура болот. Бул ыкманын жөнөкөй жана түшүнүктүүлүгү мени дагы эле таң калтырат. Айланадагылардын ийгиликтүү адамдардын кылган иштерине көз салып, алардын даражасына жеткенге чейин алар кандай кылса, сен да ошондой кылганды токтотпо. Ийгиликти пландаса болот. Эгер жөнөкөйлөтүү айтсам, сизден башка жакшыраак жашай алган адамдар көпчүлүк иштерди туура так өз убагында аткарып, көп нерсеге жеткен адамдар бар. Статистика боюнча жөнөкөй орто жашаган адамдарга караганда баарына үлгүрүп, көп ийгилик жарата алган адам бактылуу да, берекелүү да өмүр сүрөт. Мен да ошол жылдары жетишээрлик билимим, кесибим жок болгонуна байланыштуу өзүмдү башкалардан төмөн сезип, жада калса бул ой аң сезимиме сиңип кетиптир. Көрсө, бул тузакка адамдар көп эле түшүшөт тура. Кудай насип этип, мен бул ойлорумдун туура эмес экенин түшүндүм. Көрсө, ийгиликтүү адамдар башкаларга караганда акылдуу же кыйын эмес болгону башкача жасап үйрөнүшкөн экен. Демек, мен да баарын үйрөнө алам. Мен да жашоомду өзгөртсөм болот тура. Ошентип мен да дээрлик бардык максатка жетүүгө болоорун түшүндүм. Болгону ийгиликтүүлөр кайсы учурда кандай кадам таштаарына назар салып, алар кандай кылышса, мен да ошолордой ийгиликке жетмейин токтошум керек экен. Бул менин ушул күнгө чейинки таасирлентип келген ачылыш болду. Иштеген компанияда мен 1 жылдан кийин сатуу агенти, 2 жылдан кийин сатуу боюнча башкаруучу, ал эми 3 жылдан кийин вице-президент болдум. Мен 25 жашымда 6 өлкөдө жайгашкан филиалыбызды башкардым. Кол астымда 95 жумушчу иштейт эле. Жашоодо көп нерсеге жетиштим. 22 түрдүү кызматта болдум. Бир нече компания түптөдүм. Эң алдыңкы университеттердин биринде диплом коргодум. Ошондой эле француз, немец, испан тилдеринде эркин сүйлөөгө жетиштим. Жана дагы көптөгөн лекция окуп, сабак бердим. Кеңештерим болсо 1000ден ашуун компаниялар колдонду. Акыркы учурда мен семинар өтүп, лекция окуйм. Лекцияларымды 1 жыл аралыгында 250 000ден ашык адам угат. Жөнөкөй чындык. Мен ишкердик жолумда бир эле акыйкатты өзүмө кайра далилдедим. Ал абдан эле жөнөкөй. Маанилүү бир ишти көңүл коюп, башынан аягына чейин так аткаруу жөндөмү. Бул бир гана чоң ийгиликтин эле эмес, ошондой эле улуу жеңиштердин, сый-урматтын, бакытка жетүүнүн ачкычы болуп саналат. Бул нерсеге мен жан дүйнөм менен ишендим жана ошол себептен бул китепти дагы жаздым. Азыр мен үчүн эң эле маанилүү бул силерге кантип бир эле учурда жумушта да, карьералык тепкичте да ийгиликке жетип, жан дүйнөнү байытса болоорун көрсөтүү. Мына азыр мен сиз менен өзүм тапкан ыкмалардын эң кубаттуу жана текшерилген 21 менен бөлүшөм. Булардын баары практикада бат натыйжа көрсөтө алган. Мен убакытты үнөмдөөдөгү психологиялык себептерге кенен токтоломун. Ошондой эле эмне үчүн адамдар убактыларын туура эмес бөлүштүрүп, маанилүү иштерин кечиктиришет деген сыяктуу теорияларга терең кирбейм. Бирок сиз өзүңүз үчүн кайсыл иштер маанилүү экендигин, ошол эле учурда кайсы иштер сизди каалооңузга жакшыраак да иштөөгө себеп болуп, сизди бактылуулукка жеткирет. Китептеги кеңештер сиздин жеке өндүрүмдүүлүгүңүздү, иш жөндөмдүүлүгүңүздү, деги эле жалпы жасаган иштериңиздин сапатын бир топ арттырат. Бул кеңештеримдин дээрлик баары жеке жашоомдо практикадан өткөн. Ыкмалардын ар бири эффективдүү жана бири-бирин толуктап турат.
Алардын кээ бири бул кырдаалга жардам берсе, экинчиси башкасына жардамын тийгизет. Ал эми баары биригип швед дастарконуна окшоп, андагы түрдүү тамактарды каалооңо жараша тандасаң болот. Кандай гана болбосун, булардын баары бир кырдаалда болбосо да, башкасында сөзсүз керек болот. Ийгиликтин негизги шарты бул кыймылдап баштоо. Мен сунуш кылган иштөө системасында болжолдуу ийгиликтерге бат жетүү принциптеринин камтылган. Бул 21 ыкманы канчалык эрте өздөштүрүп колдонууга киришсеңиз, ийгиликке ошончолук эрте жетишүүгө, ошону менен бирге карьералык өсүүңүзгө кепилдик берем. Баканы жут. Биз кандай гана укмуш доордо жашап жатабыз. Адам баласы эч бир убакта азыркыдай мүмкүнчүлүктөр жана дагы максатка жетүүнү эртелеткен мындай каражаттар берилген эмес. Адамзат кудум сансыз тандоолор арасында чөгүп бараткандай. Чындыгында эле укмуштуудай сонун нерселер бар. Чоң жетишкендиктерге жетүү үчүн болгону алардын бирөөсүн тандап, ал тууралуу жетишээрлик илимге ээ болуу керек. Эгер сиз да башка замандаштарыңызга окшош болсоңуз, анда жасай турган иштериңиз көп. Бирок аларды бүтүрүүгө убактыңыз жетишпегендиктен улам дайыма маанайыңыз жок, депрессияда жүрөсүз. Эми эле бир шашылыш ишиңизди бүтүрсөңүз, артта кайра эле толгон токой жумуш күтүп турган болот. Аткарылыш керек болгон иштердин көбү аткарылбай калып кетет. Ошентип сиз эч качан убакытты кууп жете албайсыз. Туура тандоо. Күнүбүздө тандоону туура жасоо болуп көрбөгөндөй мааниге ээ. Эгер сиз кайсы учур болбосун негизги ишти аныктап, аны артынан түшүп, кыска аралыкта мыкты бүтүрө алсаңыз, анда ал жөнүндө сиздин ийгилигиңизге канчалаган чоң таасир этерин, жада калса тажрыйбаңыздан дагы квалификацияңыз маанилүүрөөк экенин түшүнөсүз. Эгерде жөнөкөй адамдардын эч бир өзгөчө таланты болбосо, бирок ал иштерди маанилүүлүгүнө жараша жайгаштырып, катар менен ал иштерди аткара алса, анда ал адам өтө укмуш план түзүп, бирок аз гана жумуш бүтүрө алган генийден алда канча ийгиликтүүрөөк болот. Көлчүк бакасы деп эмнени айтсак болот? Бир жолу Марк Твен, эгерде баканы эртең менен эле жеп салсаңыз, күнүңүздүн калган бөлүгү укмуштуудай өтөрүнө сөз берем. Анткени кыйынчылык артта калды деп айткан. Бакаңыз бул сиздин көбүнчө кийинкиге калтырган эң маанилүү ишиңиз. Мына дал ошол жумуш сиздин жетишкендиктериңизге, жада калса жашооңузга таасир этет. Баканы жештеги эң биринчи эреже, эки баканын жаманыраагынан түрү суугураагынан баштаңыз. Башкача айтканда, эгерде сиз эки маанилүү ишти аткарууңуз керек болсо, чоңураагынан жана негизгисинен баштаңыз. Өзүңүздү бир ишти баштаганда кечеңдетпей, аягына чейин бүтүрүп, андан кийин гана башка ишке өтүүгө көндүрүңүз. Сиз муну мелдешке чакырган сыноо сыяктуу кабыл алсаңыз, иштердин жеңилдигин баштоо деген азгырыкка алдырбайсыз. Сиз кайсы ишти биринчи аткаруу керектигин жана аны бүтүп калсаңыз, кайсы ишти экинчи орунга жасоо маанилүүрөөк экендигин дайыма эстеп жүрүңүз. Баканы жештеги экинчи эреже, эгерде баканы тирүүлөй жеш керек болуп калса, аны көпкө карап отуруунун кажети жок. Ар бир күнү эртең менен негизги ишке киришүү бул сиздин жөндөмдүүлүгүңүз менен ийгиликтүүңүздүн сыры. Жашооңузда мындай эреже орнотуп алыңыз. Ишке киришкендин алдында көпкө ойлоно бербей, дароо эле бакаңызды жеп салыңыз. Кийинкиге калтырба. Көптөгөн изилдөөлөргө таянсак, ийгиликтүү, көп акча тапкан, өз кызматында өсүп өнүккөн адамдардын башкалардан өзгөчөлүгү бул чечкиндүүлүгү болуп саналат. Алар маанилүү ишке бат киришет жана ошол ишти аягына чыгармайын токтошпойт. Биздин коомчулукта өзгөчө ишкердик чөйрөсүндө жумушка көрсөткөн жыйынтыгына жараша төлөшөт. Демек, сизге жалпы ишке кошкон салымыңызга өзгөчө сизден талап кылган иштин жыйынтыгына жараша төлөшөт. Акыркы компаниялардын негизги көйгөйү бул жумушчулардын өз иштерин мыкты деңгээлде аткара албагандыктары. Анткени көптөгөн жумушчулар процесс менен натыйжасын алмаштырып алышкан. Ошондуктан бүтпөс жыйналыштарын, укмуштуудай пландарын, а бирок жумуш ордунан жылбай эле турган болот.
ийгиликке алып баруучу адаттарды калыптандырыңыз. Сиздин ийгилигиңиз убакыттын өтүшү менен калыптанган адаттарыңыздан көз каранды. Бир ишке көңүл коюп, маанилүү ишке киришип, аны аягына чыгаруу бул психологиялык дагы, физикалык дагы адаттарыңыздын жыйындысы. Аларды өздөштүрүү үчүн дайыма практика кылып, керектүү амалдарды кайра-кайра жасап отуруп, көнүмүш адат кылып алганча кайталоо керек. Мындай адаттарды өздөштүрүү өзүн кыска аралыкта актап, келечекте дагы түшүмүн берип турат. Биз адамдар психологиялык жана эмоционалдык жактан тургандыктан бир оор же кыйын ишти бүтүрүүдө рахат алып бакытка бөлөнөбүз да өзүбүздү жеңүүчү сезебиз. Адам бир ишти бүтүргөндө кубаттанып, кайраттуу болуп, сыймыктанып калат. Ал эми ал иштин маанилүүлүгүнө жараша рахаты дагы жогору болот. Ошол учурда адамдын мээси табигый рахат алып келген жыргал гормону деп аталган эндорфин бөлүп чыгарып баштайт. Жана дагы сиз бир ишти ийгиликтүү аягына чыгарсаңыз дагы эндорфин бөлүнүп чыгат. Ал өзүңүздү чыгармачыл, бай сезүүгө жардам берет. Пайдалуу адат. Пайдалуу адат ийгиликтин эң негизги сырларынын бири болуп, адамда өзүнө болгон ишенимди арттырат. Мындай адаттарды өздөштүрүү менен жашооңузду табигый түрдө тартиптештирип, барган сайын оор иштерди башынан аягына чейин бүтүрүп каласыз. Ал эми бул нерсе толук кандуу ийгиликтүү карьераны жана өзүнө болгон сый-урматты алып келет. Мына ошондо сиз чындыгында жакшы адатты калыптандырган болосуз дагы, маанилүү болгон жумушту аягына чыгаруу жеңил болуп калат. Пайдалуу адатты калыптандыруучу 3 фактор. Негизги ишке көңүл коюу адатын калыптандыруу үчүн бекемдик, тартиптүүлүк жана туруктуулук болуш керек. Биринчиден, бардык ишти аягына чыгарам деп олуттуу чечим кабыл алыңыз. Экинчиден, калыптандыргыңыз келген адатка көнүп калган чакты кайра-кайра кайталоону уланта бериңиз. Үчүнчүдөн, ошол адат сиздин бир бөлүгүңүз болуп, тамырлап калганча токтотпостон аракет кыла бериңиз. Сиздин элестетүү образыңыз. Жакшы адатты калыптандыруунун дагы бир ыкмасы бар. Оюңуздагыдай ишкер адам болуу үчүн өзүңүздү бардык жумушту кыска аралыкта сапаттуу аткарып, аягына чыгарып жаткан адам катары элестетиңиз. Келечектеги өзүңүздүн образыңызды элестетиңиз. Ал образ сизге ар дайым дем күч берип, сиз визуалдуу өзүңүздү кандай элестетсеңиз, чындыгында ишиңизде дагы ошондой болот. Анткени өзгөрүүнүн бардык түрү өзүбүздөн башталат. Башкалардан сиздин эч нерсеңиз кем эмес. Ал эми бир маанилүү ишти кечиктирбей дароо баштап, аны аягына чыгара билүү менен дал ошол ийгиликтин жолуна түшсөңүз болот. Дасторкон жайоо. Жеш керек болгон биринчи баканы аныктагандан мурун жашооңузда так эмнеге жетишкиңиз келгендигин чечип алыңыз. Мына ушул тактык жеке өсүүдөгү эң негизги бөлүм болуп эсептелет. Эгер кимдир бирөө кыска убакытта көп нерсе жасоо колунан келип жатса, демек ал адам эмне кылуу керектигин так аныктап, ошол максатына алып барган жолдо бир көз ирмемге болсо дагы алаксыбай бараткан болот. Эгер адам бул же тигил максатына эмне үчүн жеткиси келип жаткандыгын жана ага жетүү үчүн эмне кылуу керектигин канчалык жакшы билсе, ошол баштаган ишинин аягына чыгаруу ал үчүн ошончолук жеңил болот. Сиздин бир ишти кечиктирбей, ага киришүүңүзгө тоскоол болгон эң негизги себеп бул эрктин жоктугу. Ойлордун чаржайыт жана так эместиги болуп эсептелет. Сиздин эмне кылуу керек, аны кандай тартипте кылуу керек, деги эле эмне үчүн аны жасоо керек, ага жетүү керектиги тууралуу ойлонуп көрүңүз. Ошондуктан дайыма коюлган максаттын тунук жана так болуусу үчүн күчүңүздү жумшаңыз. Ийгиликке жеткиси келгендер үчүн маанилүү эреже. Сиз бир нерсе жөнүндө ойлонуп жаткандыгыңызда колуңузда жардамчы катары кагаз жана калем болсун. Чоңдордун арасында болгону 3% гана жазуу түрүндө максат коюшат. Дал ошол 3%дын ичине кирген адамдар жогорку билими бар, жөндөмдүү, бирок кандайдыр бир себептерден улам максаттарын кагазга жазышпаган адамдарга караганда көбүрөөк ийгиликке жетишет. Сиз максаттарды туура коюп, ага ийгиликтүү жетүүнү билүүңүз керек. Ал үчүн жашооңузда дагы көп жолу жардам бере турган бир рецепт бар. Ал жөнөкөй 7 кадамды ичине камтыйт. Алардын ар бири натыйжаны 2 эсе, кээ бири 3 эсе көп берет. Бул ыкма аркылуу
Менин көптөгөн окуучуларым өздөрүнүн кирешелерин бир нече жылда, кээде бир нече айда эселеп арттыра алышкан. Биринчи кадам: сизден эмне талап кылгандыгын так чечип алыңыз. Муну өзүңүз жасаңыз. Дагы да жакшыраагы, кожоюнуңуз менен отуруп жумуштун максаты жана милдеттерин талкуулаңыз. Ал сизге сиздин так эмне талап кылганын жана кантип аткарылаарын ийне жибине чейин сүрөттөп берсин. Өз убагында так сүйлөшүп чечишип албагандыктан майда барат иштердин үстүнөн кайра иштөө керек болуп калат. Убакыт коротуунун эң жаман ыкмасы бул кылбоо керек болгон ишти берилип жасоо. Стивен Ковинин ийгилик тепкичине чыгаардан алдын ал сизди кайсы имаратка алып чыгаарын тактап алыңыз деп айткан сөзүн эстеңиз. Экинчи кадам: баарын жасаңыз. Кагазда ой жүгүртүңүз. Бир ишти кагазга түшүрүү менен ал иш дагы бекемделет. Сиз аны материалдык буюм сыяктуу сезе баштайсыз. Максаттар жазылмайын эч бир таасири жок, кур кыял бойдон кала берет. Жана ошол эле жазылбаган максаттар сиздин жолдон азгырып, адаштырат. Туура эмес план түзүп, көптөгөн ката кетирүүңүзгө себеп болот. Үчүнчү кадам: коюлган максатты убактысын белгилеңиз. Мөөнөтү белгиленбеген нерселер, башталышы да бүтүшү да жок болгон иштер адамга эч бир мааниге ээ болбой калат. Эгер бир жумуштун качан бүтүүсү керектиги, ага ким жоопкер экендиги белгиленбесе, анда бул кечиктириле берет. Төртүнчү кадам: максатка жетүү үчүн керек деп эсептеген баардык каражаттарыңызды тизмесин түзүңүз. Эгер түзүп бүткөндөн кийин дагы бир ыкма эстээр замат, аны дагы тизмеге кошуп, толук болгонго чейин уланта бериңиз. Ал тизме сизге жумуштун жалпы көлөмүн, масштабын көрсөтүүгө жардам берет. Андан соң максатка жетүүңүздү элестетип, күчөткөн вариантын тандап алыңыз. Тизмеленген планга айлантыңыз. Ал үчүн ар бир бөлүмдү зарылдыгына, аткаруу тартибине жараша иретке салыңыз. Бир нече мүнөт которуп, кайсыл ишти биринчи орунда, ал эми кайсынысын кийинки болоорун тактап чечип алыңыз. Ар бир жумуштун ишке ашыруу тартибин белгилеп, дагы да жакшыраагы, планыңызды 3 буштук, 4 буштук айлана жана сызыкча сыяктуу менен кагаз бетине түшүрүңүз. Ошондо сиз бир ишти майда бөлүктөргө бөлүп алып, аткаруу канчалык жеңил экендигин дароо түшүнөсүз. Кагазга жазылган аткаруу иштери тартиптештирилген максат сиздин эмгегиңизди дагы да түшүмдүүрөөк кылат. Сиз жетишкендиктериңизди, максаттарыңызды жазбаганга караганда бир топ айырмаланып турат. 6-чы кадам: планыңызды дароо ишке ашырып баштаңыз. Тизмедеги аткаруучу иштериңиздин маанилүүрөгүнөн баштаңыз. Укмуш план түзүлүп, бирок эч бир иш аткарылбаганга караганда орточо план түзүлсө дагы мыкты ишке ашырылган максат жакшыраак. Иш аракет бул ийгиликтин ачкычы. Күн сайын өз жумушуңузду, тапшырмаңызды аткарыңыз. Ар бир күнүңүз сиздин негизги максаттарыңызга жакындаткан кадам болсун. Сиздин иш тартибиңиз төмөндөгүлөрдү чагылдырып туруусу керек. Өзүңүзгө керектүү болгон темада бир нече китеп окуп туруу, белгиленген убакытка маанилүү кардарларга чалып сүйлөшүү, 10-15 мүнөт машыгуу, эгер чет тил үйрөнүп жатсаңыз, белгилүү бир сөздөрдү жаттап туруу, бир күн болсо дагы өткөрүп жибербешиңиз керек. Ар дайым алдыга карай умтулуңуз. Бир ишти баштап алып, орто жолдо токтотуп калбай, күн сайын максатыңызга жакындоочу бир нече кадамдарды таштаңыз. Бул сиздин ишиңизди жемиштүү кылып, максатыңызга эртерээк жетишиңизге себеп болот. Жазылган сөздүн күчү. Так жана даана жазылган максаттар сыйкырдуу түрдө сиздин ой жүгүртүүңүздүн иштеп баштайт. Ал сизди активдүү болууга жана позитивдүү болууга, иштөөгө, чыгармачылык потенциалыңызды өстүрөт. Энергия менен толтуруп, флегматиканы жеңүүгө жардам берет. Кыскасы, жашооңуз жаркырап калат. Ал жазылган максаттар келечектеги сиздин ийгилигиңизге көрсөтүлгөн так карта болуп бере алат. Коюлган максаттар жөнүндө бир мүнөт дагы унутпаңыз. Аларды тизмесин күн сайын карап туруңуз. Күн сайын эртең менен учурдагы эң маанилүү тапшырманын бөлүгүн аяктоо үчүн ишти баштаңыз. Баканы жут. Токтоосуз бош кагаз алып, анын бетине кийинки жылга жетүүнү көздөгөн 10 максатты тизмелеңиз.
Жыл өтүп каалаганыңыз чындыкка айланганын жазыңыз. Убакытты индикативдик маанайды башында эле колдонуңуз. Ошол максаттар сиздин аң сезимиңиз тарабынан дароо кабыл алынат. Мисалы, мен жылына кайсы бир суммадагы доллар акча табам. Салмагым 55 килограмм. Мен бул унаанын ролунда отурам. Мен ушул үйдө жашап жатам. Же мен ушул иште иштеп жатам. Деген сыяктуу сиздин максатыңызга жеткендеги сөздөр болуш керек. Тизмени кайрадан окуп чыккандан кийин жашооңузга эң жакшы таасир эте турган 10 пункттун ичинен бирөөнү тандаңыз. Ал кандай болсо, аны өзүнчө баракка жазып коюңуз. Мөөнөтүн белгилеңиз, план түзүңүз, планыңызга тиешелүү чараларды аткарыңыз. Андан кийин белгиленген иштерди жүзөгө ашыруу үчүн кээ бир жумуштарды күн сайын жасаңыз. Мындай көнүгүүлөрдү күнүнө бир жолу жасасаңыз, жашооңузда өзгөрүү болот. Ар бир күнүңүздү алдын ала пландаңыз. Пландоо сиз эңсеген келечекти чындыкка айлантууга жана аны өзгөртүү үчүн сизге мүмкүнчүлүк жаралат. Сиз жылкыны кантип жеш керек жөнүндөгү байыркы тамашаны билсеңиз керек. Жооп мындай: бөлүк менен. Эң чоң болгон баканы да жогорудагыдай эле кичинекей бөлүктөргө бөлүп, биринчисинен баштап жей беребиз. Чечкинсиздикти жеңип жана ишенимибизди жакшыртуунун эң күчтүү куралы аң сезим. Сиздин ойлонуу, пландоо жана чечим чыгаруу жөндөмүңүз. Милдеттерди коюп, пландарды түзүп, ага ылайык иш алып бара алууңуз жашооңуздун келечегин анык. Алдын ала ойлонбогон иш биринчи эле кезекте көйгөйдү жаратат. Жумушту жасоонун алдында мыкты план түзүү бул компоненттүүлүктүн көрсөткүчү. Эгер план мыкты курулса, анда эң оор тапшырмаларды дагы жеңил эле аткарасыз. Башкысы планыңыз жана бакаңызды жеп алып, алдыга карай жыла бериңиз. Аракеттен максималдуу киреше алуу. Иштөөдөгү максатыңыз акыл эс, физикалык жана психологиялык жактан сарптаган күчүңүздөн максималдуу жыйынтык алуу. Пландоого керектелген 1 минутаңыз жумушуңузга кеткен 10 мүнөттү үнөмдөйт. Күнүңүздү туура уюштуруу үчүн сизге эртең менен 10 минуталык пландоо керек болот. Бул сиздин жумушуңуздун көптөгөн текке кеткен сааттарын куткарып калат. Сиз алдын ала пландоо формасын билсеңиз керек. Ал мындай: ойлоп көрө турган болсок, жумуштун өндүрүмдүүлүгү үчүн жакшы план абдан маанилүү. Сиз буга чейин күнүмдүк иштерде пландоону колдонбосоңуз, анда бул нерсе таң калтырат. Болбосо пландап алууга бир эле актай барак менен калем гана жетиштүү. Компьютердик пландоо программасы күнүмдүк, алардын баары бирдей принципке негизделген. Жумуш баштоодон мурун алардын тизмесин сөзсүз тизмектеп алыш керек. Бир күндүн ичинде кошумча 2 саат. Дайыма тизме менен иштеңиз. Эгерде кошумчадагы жаңы иш пайда болсо, аны дароо тизмеге жазып, андан кийин гана аткарууга ишке киргизиңиз. Эгерде сиз ушул тизмеде иш алып бара баштасаңыз, биринчи күндөн тартып жумушуңуз 25%га жогорулайт. Күн сайын жатарда эртең аткарыла турчу иштердин тизмесин түзүп, анан жатыңыз. Биринчи ошол күнкү бүтпөй калган кээ бир жумуштарды эртеңки күндүн планына жазыңыз. Андан кийин гана жаңы иштерди жаза баштаңыз. Анткени аң сезимибиз уйку учурунда жатаарда түзүлгөн тизменин үстүнөн иштеп, жумушуңузду өзүңүз ойлогондон жакшыраак да, батыраак да бүтүрүүсүнө себеп болгон жаңы укмуш идея менен ойгоно баштайсыз. Анткени бир күн мурун пландоого коротулган 10 мүнөтүңүз эртеңки күнүңүздүн 2-3 саатын үнөмдөп берет. Ар бир максаттын өзүнүн тизмеси болот. Биринчиден, аткарууга пландаган баардык иштериңиз жазылган негизги тизме болсо, кийинчерээк ал тизменин ичинен кээ бирин өчүрүп, кээ бирин болсо толуктап иреттеп койсо болот. Экинчиден, сиздин 1 айлык планыңыз болуусу шарт. Ал 1 айлык планда негизги иштер жазылган болуусу мүмкүн. Үчүнчүдөн, бир жумада аткарылуучу иштердин тизмеси болот. Ал тизме жума сайын өзгөрүлүп, оңдолуп турат. Иштерди пландаштыруунун мындай түрү максатыңызга жетүүгө жардам берип, тартиптүү жашоо образын калыптандырат. Ошондой эле мен көптөгөн адамдардын жумалык пландаштырууга бөлгөн 1 сааты алардын жеке өнүгүүлөрүнө гана эмес, жашоосунун жакшы жакка өзгөрүүсүнө дагы себеп болгондугун көп уктум. Мындай пландаштыруу сизге дагы жардам берүүсүнө ишенем. 4-чү, айлык жана жумалык тизмедеги жумуштарды бөлүктөргө бөлүп, күнүмдүк пландаштырууга киргизип турууңуз керек.
Күнүмдүк тизмеде эртең эмне кыларыңыз так жазылган болсун. Күн сайын кичине тизме боюнча аткарылып бүткөн жумуштарды утуруп бир белги менен белгилеп туруңуз. Бул сиздин жетишкендиктериңиздин даана көрсөтүп, кубатыңызга кубат, эркиңизге эрк кошуп, ийгиликтин даамын сездирип турат. Андан сырткары өзүңүзгө болгон ишенимиңиз артып, өзүңүзгө баа берүүңүз жогорулайт. Мунун натыйжасында шек саноолорду жеңүү бир топ жеңил болот. Долбоорду пландаштыруу. Кандай гана долбоор болбосун, башынан аягына чейин ар бир этабын түзүп чыгуудан баштооңуз керек. Андан кийин ар бир пунктту маанилүүлүгүнө жараша, аткаруу тартибине жараша иреттеп чыгуу керек. Эң жакшысы долбоордун ар бир кадамын көрүп тургандай кылып, тизмени барактап бир бетине жазуу керек. Мына ошол учурда гана иштерди катары менен аткарууга ишке киришесиз. Мындай пландаштыруунун натыйжасында канчалык көп жумушту бүтүрө алып жаткандыгыңызды көрүп таң каласыз. Жумушуңузду алдын ала түзүлгөн тизме боюнча алып барсаңыз, өзүңүздөгү мүмкүнчүлүктөрдүн кубатын сезип, жашооңузду дагы жакшыраак башкарып баштаганыңыз сезилет. Андан сырткары дагы да жакшыраак, дагы көбүрөөк жумуш жасап, акылыңыздын күчү, чыгармачылыгыңыздын мүмкүнчүлүктөрү артып, сизге үзгүлтүксүз жаңы идеялар пайда болуп баштайт. Булардын бардыгы жумушуңузду да батыраак бүтүүсүнө жардам берет. Иштериңизди тизилген план боюнча аткарып жүрүп, жумуш учурунда дайыма позитивдүү, күчтүү, кубаттуу таасир астында болосуз. Жеке иш алып баруунун эң негизги эрежелеринин бири 90-10 эрежеси. Тагыраак айтканда, бир ишти баштаардын алдында коротулган 10% башталгандан кийин иш учурундагы убакыттын 90%ын үнөмдөгөн болот. Мунун иштеп же иштебөөсүн өзүңүз жасап текшерип көрүңүз. Күндөрүңүздү алдын ала пландаштырып алганыңыз бир ишке киришип, аны аягына чыгарууга бир топ жеңил болот. Андан сырткары баштаган ишиңиз эртерээк бүтүп, алдыга жылып, өзүңүз күчтүү сезе баштайсыз. Бара-бара аз убакытта көп жумуш бүтүрүп, алдыңыздан чыккан бардык тоскоолдуктарды ийгиликтүү басып өтөсүз. Баканы жут. Айлык, жумалык, күндүк пландаштырууга токтоосуз киришиңиз. Колуңузга бир барак менен калем алып, астындагы 24 саат бою эмне кылууңуз керектигин жазып алыңыз. Эгер жаңы бир жумуш пайда болсо, аны дагы тизмектеп кошуп коюңуз. Жалпылап айтканда, сиздин келечегиңиз үчүн маанилүү иш долбоорунун баарын жазыңыз. Экинчиден, максат, долбоор жана милдеттердин маанилүүлүгүн аткаруу мөөнөтүнө жараша биринчи аткаруучу, экинчи аткаруучу деп ажыратып алыңыз. Бул аябай маанилүү. Ар дайым бир ишке киришкенде аны ар дайым белгиленген мөөнөттө бүтүрүлүшү керектигин унутпаңыз. Үчүнчүдөн, кагаз бетине ой жүгүртүп, дайыма тизме менен иштеңиз. Мына ошондо сиз жумуш өндүрүмдүүлүгүңүз жогорулап, бакаларды жөө процесси канчалык жеңил болуп калгандыгын тез эле байкайсыз. Ар дайым 80-20 эрежесин карманыңыз. Эгерде убакытты туура бөлүштүргөнүздө, кандай гана убакыт болбосун, бизге жетиштүү болмок. 80-20 эрежеси убакытты дегеле жашооңузду башкаруудагы эң пайдалуу принциптердин бири болуп эсептелет. Бул принцип алгачкы жолу 1895-жылы италиялык экономист Вильфредо Паретто тарабынан негизделген. Паретто коомчулуктун табигый түрдө 2%га бөлүнөрүн байкаган. 20%ды түзгөн таасирдүү бай элиталар катмары болсо, калган 80%ы ар түрдүү жөнөкөй адамдардын баары кирет. Бул дегени сиздин аткарууңуз керек болгон тизмедеги 10 иштин 2-өсү эле калган 8-нен 5-10 эсе көп пайда алып келет. Бир кызыктай байкоо жүргүзүү бар. Аткарылышы керек болгон жана ар бирине бирдей убакыт талап кылынган 10 жумуштун арасынан калгандарына караганда 5-10 эсе абзелдүүрөөк болгон сөзсүз 1 же 2 иш болот. Жада калса бир эле иш абзелдүүлүгү, баалуулугу жагынан калган бардык иш биригип келсе дагы артып түшкөн учурлар көп эле кездешет. Мына ошол баканы биринчи жешиңиз керек.
Кандай ойлойсуз, адамдар көбүнчө кандай иштерди кийинкиге калтырышат? Эң эле өкүнүчтүүсү, көпчүлүк учурда адамдар эң маанилүү болгон иштерди, башкача айтканда 10% же 20% категориясына кирген маанилүү иштерди кийинкиге калтырышат. Ал эми адамдар 80% аткарылып бүтсө дагы жалпы натыйжага анчейин деле таасирин тийгизбеген иштер менен алек болушат. Маанилүү 20%. Дайыма бир нерсе менен алек болуп, бирок ошол эле учурда аз эле жумуш бүтүргөн адамдарды сиз деле көрүп эле жүрсөңүз керек. Анын бир гана себеби бар. Алар маанисиз нерселер менен алек болуп, өзүнүн компаниясына же жашоосун өзгөртүүчү маанилүү болгон бир нече жумуштарды кечиктире беришет. Көбүнчө абдан маанилүү болгон күнүмдүк тапшырмалар татаал жана эмгекти көп талап кылышат. Бирок ошол эле учурда андай иштерди аткаруусу сизге көптөгөн ийгиликтерди алып келет. Ошондуктан сизге 20% кирген маанисиз иштер менен алек болууга бар күчүңүз менен каршы туруңуз. Ишке киргенде алдын ала ошол маанилүү деген 20%га өзгөчө көңүл буруп, аны бүтүрүп, андан кийин гана башка иштерге өтүңүз. Биринчи эле майда барат иштер менен алектенүү азгырыгына алдырбаңыз. Унутпаңыз, кетирген бир катаны кайталай берип, андан арылуу кыйын болуп, адатка айлантып алышыңыз мүмкүн. Жумушуңузда бир нече жолу майда барат болгон маанисиз иштер менен баштап отуруп, дайыма ушундай таризде иш алып барууга көнүп каласыз. Бирок бул өнүгүүгө керек болгон адаттардан эмес. Маанилүү жумуштарды, эң эле оор нерсени биринчи аткарууга киришиңиз. Мына ушул учурда башка иштерди дароо улантууга болгон каалоо пайда болот. Анткени көптөгөн нерсени өзгөртүп жиберүү, маанилүү иштердин аткарылуусу адамга дагы күч-кубат берип турат. Мотивациянын орду. Олуттуу жумуш, аны бүтүрүү керек деген ой адамга ишке киришүүгө каалоону бекемдейт. Убакытты эффективдүү пайдалануу бул өз жашооңду башкаруу дегенди билдирет. Сиз чыныгы окуялардын жүрүшүн көзөмөлдөп турасыз. Натыйжалуу жана тартип менен иштеген адамдар алдыда турган бардык маселелердин ичинен эң негизгисин тандашат. Алар канчалык жагымсыз иш болсо дагы өздөрүн бака жегенге мажбурлай алат. Орточо жумушчуларга караганда көбүрөөк жасап жана акыры өздөрүн бактылуу сезишет. Баканы жут. Акыркы учурда жашооңуздагы негизги тапшырма, жумуш, долбоор же жоопкерчилигиңиздин тизмесин түзүп чыгыңыз. Алардын кайсынысы 80-90% натыйжаны алып келгенче 20%дын ичине кириши мүмкүндүгүн аныктаңыз. Ушул күндөн тартып убактыңызды анча маанилүү болбогон нерселерге эмес, жашооңузга, карьераңызга чыныгы таасирин тийгизген иштерге коротом деп чечим кабыл алыңыз. Дайыма иштин натыйжасы тууралуу ойлонуңуз. Бардык улуу ийгиликке жеткен адамдар өздөрүнүн күч-кубатын белгилүү бир тармакка жумшашкандыктан ошол даражага жеткен. Көрүнүктүү ойчулдар башкалардан айырмаланып турган эң негизги өзгөчөлүк бул аракет же аракеттин натыйжасы кандай боло алаарын көрө алгандыктарында жатат. Ар кандай иш аракеттердин мүмкүн болгон натыйжалары бул компания үчүн жана жеке өзүңүз үчүн канчалык маанилүү экендигин аныктоо негизги фактор. Бир иштин маанилүүлүгүн аныктоонун бул түрү менен жешиңиз керек болгон кийинки баканы оңой эле билип аласыз. Гарвард университетинин доктору Эдвард Банфилд 50 жылдан ашык америкалыктардын социалдык жана экономикалык алыскы келечектеги перспективасы тууралуу изилдеген. Изилдөөлөр көрсөткөндөй эле бир иштин перспективасын көрө алуу билим, раса, акыл жана башка факторлорго караганда маанилүүрөөк экендигин аныктаган. Андыктан адамдын өз убактысына болгон мамилеси анын жүрүм-турумуна аябай эле таасирин тийгизет. Өздөрүнүн жашоосун жана карьерасын келечекте көрө алган адамдар келечек жөнүндө аз ойлонгондугуна караганда убактысы жана жумушу жөнүндө ийгиликтүүрөөк чечим кабыл алышат. Узак убакыттын перспективасын эсепке алып алсаңыз, кыска убакыттын чечимдерине таасирин тийгизет. Ийгиликтүү адамдардын келечекке болгон аракети так даана болот. Алар келечекти 5, 10, 20 жылга көрүп эле койбостон, ошол келечекке жараша азыркы тандоолорун, кадамдарын анализдейт. Эң мыкты чечимдерди кабыл алыңыз.
эгерде бир адам келечеги үчүн кайсы чечимдерди кабыл алуу маанилүү экендигин так билсе, азыркы иштеринин кайсынысы маанилүүрөөк экендигин аныктоо бир топ жеңил болот. Олуттуу маанилүү иштердин алыскы келечегинин натыйжасы дагы олуттуу маанилүү болот. Ар бир ишти баштаардын алдында муну аткарсам эмне болот, аткарбасам эмне болот деп өзүңүзгө суроо узатыңыз. Келечегин канчалык жакшы көрө алсаңыз, азыркы кадамдарыңызды дагы ошончолук туура тандайсыз. Өзүңүздүн келечегиңизди жакшы элестете алсаңыз, анда бүгүнкү тандооңузга дагы чоң таасирин тийгизет. Алдыдагы чоң сыйлыкка жетүү үчүн 5 мүнөттүк рахатты курмандыкка чалууга даяр болгон инсандар ийгиликке жетет. Ал эми ийгиликсиз адамдар болсо бүгүнкү кубаныч менен көбүрөөк алек болуп, алыскы келечек жөнүндө ойлонуп дагы коюшпайт. Белгилүү психолог Денис Уайтли муну мынтип тастыктаган: ийгиликсиз адамдар оор жумуштардан жана ага байланыштуу коркуудан качууга аракет кылышат. Ошондуктан алар жеңил жумуштар менен алек болушат. Жеңүүчүлөр болсо дайыма өздөрүн каалоолорун ишке ашырууга өбөлгө түзгөн туруктуу иш-аракеттерге умтулушат. Мисалы, сиз жумушка эрте келип, дайыма өзүңүздүн кесибиңиз боюнча маалыматтарды, квалификацияны жогорулатуу курстарын өтүп, эң маанилүү тапшырмаларга көңүл бурасыз. Ушул аракеттердин бардыгы сиздин келечегиңизге чоң таасирин тийгизет. Акыркы мүнөттөрдө жумушка барып, андан кийин гезит окуп, кофе ичип, кесиптештер чогуу отуруп сүйлөшүү, бул да сиздин карьераңызга терс таасирин тийгизип, натыйжасынын аз болуусуна алып келет дагы, өз күчүңүзгө ишенбестикти пайда кылат. Конкреттүү бир жумушту олуттуу натыйжаларды көрсөтүүгө ага эң жогорку артыкчылык берип, тезинен ишке кирише баштаңыз. Эгер ишти сапаттуу жана өз убагында бүтүрбөсөңүз, кыйынчылыктарга туш болосуз. Бака кандай гана болбосун, аны алгач жутуп алуу керек. Баарыбызга бирдей эле өлчөмдө убакыт берилет, бирок күндүн, жуманын же айдын аягында натыйжалар ар башка болуп келет. Мунун себеби биз али ишти аткаруу менен кандай натыйжага жетерибизди эске алып албагандыгыбызда жатат. Бир жумушту канчалык маанилүү экендигин билүүнүн эң жакшы жолдорунун бири бул таштаган кадамдарыңыз менен кабыл алган чечимдериңиздин натыйжаларын дайыма салыштырып туруу. Аргасыз натыйжалуулук мыйзамына баш ийиңиз. Аргасыз натыйжалуулук мыйзамы бул мындай: бардык иштериңизди жасоого убакыт эч качан жетпейт, бирок эң зарылдарына жеткирсе болот. Башкача айтканда, башкалардын баарын жей албасаңыз, бирок эң жийиркеничтүү болгон чоң баканы жей аласыз. Келиңиз, болжолдоп айтып көрүңүз. Сиз түзгөн планыңыз боюнча иш алып бара албай жаткансыз. Сиз түзгөн планыңыз боюнча иш алып бара албай жатсаңыз, ошол жумуш өз учурунда бүтпөй калса, кандай олуттуу натыйжага алып барарын жакшы эле билесиз да. Акыркы мүнөттөрдө аны бүтүрүүгө убакыт табасыз. Ошол күнү жумушту эрте баштап, өзүңүздү кууп жүрүп, өз убагында бүтүргөнгө араң жетишесиз. Мына ошентип сиз олуттуу кесепеттерден кутуласыз. Сизде эч убакта бардык жумуштарды жасаганга убактыңыз жетпейт. Бүгүнкү күндө компаниялардын кайсыл гана жумушчусу болбосун, өзгөчө башкаруучулар өз иши менен 130% алек. Бирок аткарылып бүтпөгөн толгон токой жумуштар бар. Ушул сыяктуу баарыбыз эле толгон китеп окушубуз керек, бирок окуганга убактыбыз жок. Акыркы изилдөөлөргө караганда, бир башкаруучунун окушу керек болгон китептери, журналдары жана долбоорлору орто эсеп менен алганда 300 же 400 жумуш саатынан ашат экен. Бул биринчиси эле. Ал эми экинчиси болсо, биз эч качан убакытты кууп жете албайбыз. Ошондуктан башыңызды ээлеп алган куру кыялдардан арылыңыз дагы, эң маанилүү иштериңизди бүтүрүүгө тырышыңыз. Ал эми калган иштерди өз убагы келгенде бүтүрөсүз. Шашылыштык бул жөн гана шылтоо. Көпчүлүк аларга катаал шарттар коюлганда мыкты иштегендигин моюнга алышат. Бирок көп жылдык изилдөөлөр көрсөткөндөй, бул сейрек чындык. Көп учурда шашылыш келип чыккан туура эмес эсептөөлөр ашыкча чыгымдарга алып келет. Бул олуттуу финансылык жоготууга дуушар кылат. Акыркы учурда бүтүрүүгө шашылып жаткан кечиктирилген жумуш бир топ убакытты талап кылат. Анткени көпчүлүк учурда аны кайрадан жасоого
туура келет. Бардык кечигүүлөрдү жана графиктен чектөөлөрдү алдын ала ойлонуп, убактыңызды кылдааттык менен пландаштырганыңыз оң. Жумушка канча убакыт кетиргениңизге карабастан, болжолдуу түрдө анын убактысын дагы 20%га көбөйтүүңүз же расмий жеткирүүдөн бир аз кечирээк бүтүрүүнү пландаштырыңыз. Маанилүү 3 суроо. Эң маанилүү тапшырмаларды көңүлдүн борборунда кармоо үчүн өзүңүзгө 3 суроону такай берип көрүңүз. Биринчи суроо: аткарышым керек болгон жумуштардын кайсынысы мен үчүн эң баалуу? Башкача айтканда, кайсыл баканы жесем жашоом, үй-бүлөм, компаниям үчүн чоң маани иш жасаган болом? Бул биринчи кезектеги маселенин бири. Жакшылап ойлонуп көрүңүз, андан кийин кесиптештериңизге, жетекчиңизге, досторуңузга жана үй-бүлөңүздөн сураңыз. Сүрөткө түшөрдөн мурун камераны фокустайсыз. Бул жерде дагы ушундай кийинки жумушка киришүүдөн мурун эң маанилүү нерсени так көрсөтүшүңүз керек. Экинчи суроо: компаниядагы кайсы жумушту мен гана жасай алам? Аны белгилүү менеджмент Питер Даркер ойлоп тапкан жана жеке өнүгүү боюнча эң мыкты суроолордун бири: сиз башка эч ким жасай албай турган кандай маанилүү жана пайдалуу ишти жасай аласыз? Сизден башка эч ким жакшы жасай албай турган иш болушу керек. Эгер сиз аны жакшы жасасаңыз, анда ал сиздин жашооңузду жана карьераңызды жакшы жагына таасирин тийгизүүгө чоң мүмкүнчүлүк. Атайын сиз үчүн арналган ошол баканы табыңыз. Эң негизгиси ошол ишти так аныктап, башка иштерге алаксыбай аткарууга киришиңиз. Үчүнчү суроо: кантип ушул учурда убактымды туура пайдалансам болот? Башкача айтканда, азыр эң чоң бакалардын арасынан кайсынысын жей аламын? Бул убакытты башкаруудагы эң негизги суроолордон болуп саналат. Ага берилген туура жооп тапшырмалардын аткарылышына кечиктирилбесине жана эффективдүүлүгүнө жардам берет. Ар бир саатта жана күндө бир нерсе жасаш керек. Ошону менен жумушка арнаган убактыңыз дагы туура пайдаланасыз. Сиздин милдетиңиз ушул суроонун өзүңүзгө улам берип, жооп алсаңыз да кандай гана болбосун ага ылайык иш кылып өз убагында аткарууга жетишиңиз. Эң алгач башка иштерге алаксыбай, биринчи даражалуу иштер менен алектениңиз. Жана дагы Гёттенин өзүң каалабаган маанисиз, керексиз нерсени бирөөгө дагы каалаба деген сөзүн көп эстеңиз. Бул суроого канчалык так жооп берсеңиз, артыкчылыкты дагы аныктоо өзүңүзгө жеңил, кийинкиге калтырбай жана убакытты туура пайдаланганга оңой болот. Иштерди кийинкиге калтырууга чыгармачыл мамиле кылуу. Күн сайын чоң иштерди аткарууга убакыт табыңыз. Күнүңүздүн алдын ала пландаңыз. Майда барат иштерди бир нече эрте аткарууну пландап алыңыз. Күтүлүп жаткан тапшырмаларды тандоодо чыгармачылык менен мамиле кылуу бул жеке өндүрүмдүүлүктү жогорулатуунун эффективдүү жолдорунун бири. Ал сиздин жашооңузду толугу менен өзгөртө алат. Сиз аткарышыңыз керек болгон иштердин бардыгын жасай албайсыз. Ага моюн сумканга кез келди. Аргасыз кээ бирлерин баары бир кийинкиге калтырууга туура келет. Ошондуктан кичинекей нерсени кийинкиге калтырыңыз. Алгач эң чоң жана эң жагымсыз жийиркеничтүү бакаларды биринчи жеп алыңыз. Кийинкисине жакшынакайларын калтырыңыз. Жаман нерседен баштаңыз. Бул дегени сизге жакпаган жана оор жумуштан баштаңыз. Көп эле адамдар иштерин кийинкиге калтырышат, бирок кандай иштерин? Жакшы менен жаман кызматкердин айырмасы негизинен алардын тандоосу менен аныкталат. Баары бир кээ бир ишти кийинкиге калтырыш керек болуп жатканда, анчалык баалуу болбогонун калтырыңыз. Кийинкиге калтырыңыз же кимдир бирөөгө тапшырыңыз же бирөөнү жалдаңыз. Же болбосо натыйжасы жашооңузга анча олуттуу таасир бере албаган иштердин бардыгын жөн гана баш тартып коюңуз. Бакалардын кичинекейлерин эмес, чоңдоруна гана көңүл буруңуз. Биринчи даражалуу жана экинчи даражалуу иштер. Биринчи даражалуу иштерди аныкташ үчүн экинчи даражалуу иштерди билүүңүз керек. Аныктаган соң биринчи даражалуу иштерди аткарууга киришип, көбүрөөк алар менен алектениңиз. Ал эми экинчи даражалуу иштер менен болсо, калган убактыңыздын жетишинче күч сарптасаңыз болот. Сиз маанисиз иштерден канчалык баш тарта алсаңыз, жашооңуз менен убактыңызды дагы ошончолук деңгээлде башкара аласыз. Жок сөзү убакытты башкаруунун эң күчтүү сөздөрүнүн бири. Аны үзгүлтүксүз колдонуп туруңуз.
Ал сиздин лексиконуңузга бекем орношу керек. Ким гана болбосун мааниси жок жана олуттуу болбогон иштердин аткарылышын суранса, ойлонбостон эле ошол учурда чечкиндүү түрдө баш тартып жок деңиз. Антпесе сиздин өз каалооңузга каршы ынандырып коюшу мүмкүн. Андай сунуштардан дароо баш тартыңыз дагы дайыма бош убактыңыздын жок экендигин эстеп жүрүңүз. Мурунку иштериңизди бүтүрмөйүнчө же ал жумушуңузду токтотмоюнча башка жаңы иш баштай албайсыз. Турмушуңузга бирөөнү киргизүү үчүн башка бирөөдөн баш тартууңуз керек. Жаңы бир нерсени алсаңыз, эскисин таштооңуз керек. Иштерди кийинкиге максаттуу түрдө калтырыңыз. Көпчүлүк адамдар жумуштарын эмне үчүн кийинкиге калтырып жаткандыгын деле билишпейт. Ал эми өздөрү аткарып жаткан иштер анчалык деле маанилүү же натыйжалуу иштер эмес. Мүмкүн болушунча мындай абалга түшпөгөнгө аракет кылыңыз. Сиздин милдетиңиз маанисиз иштерди кийинкиге калтырып, анын ордуна натыйжа алып келе турган маанилүү иштер менен алек болуу. Дайыма аткара турган иштериңиздин тизмесин назар салып, алардын арасынан олутсузун жана баш тартса эч нерсе өзгөрбөгөндүгүн аныктап туруңуз. Муну өмүрүңүздүн аягына чейин аткарыңыз. А, В, С, Д, Е ыкмасы. Ийгиликтин биринчи мыйзамы бул энергияны жана күчтү топтоо. Бардык энергияны бир нерсеге буруп, эч нерсеге алаксыбай жана оңго солго дагы кылчактабай түз эле ага өтүү керек. Жумуш баштоодон мурун пландаштыруу канчалык көп көңүл бурсаңыз, ошончолук маанилүү жумуштарды ишке ашырып, алдыга тез жыласыз. Тапшырмалардын мааниси сиз үчүн канчалык жогору болсо, сиздин тандооңузга жана дароо ишке киришүүңүзгө ошончолук түрткү болот. А, В, С, Д, Е ыкмасы бул иштердин маанилүүлүгүнө жараша жайгаштыруудагы күн сайын колдоно турган эң кубаттуу ыкмалардын бири. Ал ошончолук оңой жана таасирдүү болуп, анын жардамында кыска убакыттын ичинде өз кесибиңиздин эң жемиштүү, эң алдыңкы жумушчуларынан болууга жардам берет. А, В, С, Д, Е ыкмасынын кубаттуулугу анын жөнөкөйлүгүндө. Биринчи эле эртеңки күндө аткаруу жумуштарыңыздын тизмегин жазып алыңыз дагы, андан ары кагаз бетинде ойлонуңуз. Биринчи тапшырманы аткараардан мурун тизмедеги ар бир жумуштун тушуна А, В, С, Д, Е тамгасын жазыңыз. А белгиси аткарылышы керек болгон өтө маанилүү нерсени көрсөтөт. Мисалы, негизги кардарга баруу, менеджериңиздин алдындагы кеңештин жыйын үчүн отчетту толтуруу. Эгер сиз бул тапшырманы аткара албасаңыз, анда бул олуттуу терс кесепетке алып келет. А эгер бардыгы жакшы болсо, анда оң жылыштар күтөт. Мында баканын түрү сиздин башкы тапшырмаңыз. Эгерде тизмеде бирден ашык А бар болсо, аларга салыштырмалуу артыкчылык берилет. Башкача айтканда, сиз аларга А1, А2, А3 деп белгилеңиз. Сөзсүз аткарыш керек болгон жана ыктыярдуу түрдө аткарса боло турган иштер. В белгиси сиз аткара турган тапшырмага туура келет, бирок аны аткарсаңыз анча деле олуттуу натыйжа алып келбейт. Мисалы, анчалык маанилүү болбогон чалууларга кайра чалуу же болбосо электрондук почтага келген каттарды окуу сыяктуу булар күнүмдүк жашоодо пайда боло турчу иштер. Эгер сиз аларды көрмөксөнгө салсаңыз, анда кимдир бирөөнүн көңүлүн түшүрөсүз. Сизге бул нерсе ыңгайсыз сезимди пайда кылат. Кантсе да В категориясына кирген иштерди А категориясынын жумуштарына караганда анча деле маанилүү эмес. Жөнөкөй тилде айтканда, А түрүндөгү иштердин баарын бүтүрүп туруп, В түркүмүндөгү иштерди аткарууга киришиңиз. Башкача айтканда, чоң бакалар сиздин жешиңизди күтүп отурса, анын жанындагы кичинекей бакалар менен алектенип жүрбөңүз. С тамгасы менен аткарса жакшы болмок, бирок аткарбай койсо эч кандай бир кесепет болбойт. Мисалга алсак, курбуңузга, досуңузга чалуу, кофе ичүү, кесиптештериңиз менен чогуу тамактануу же жумуш учурунда бошоп калса жеке иштерди бүтүрүү сыяктуу иштер кирет. Булардын баардыгы жумушуңузга эч таасирин тийгизбейт. Ал эми Д тамгасы менен болсо, башкаларга тапшырып койсо боло турган иштерди белгилеңиз. Башкача айтканда, сиздин башка да бирөө жасай ала турган иштерди ошол башка адамдарга тапшырып, өзүңүз мүмкүн болушунча сизге гана аткара алган А түрүндөгү иштер менен
алектенгенге аракет кылыңыз. Акырында эч бир нерсеге таасир тийгизбеген, өчүрүп салса боло тургандай Е түрүндөгү иштерге дагы жетип келдик. Мындай иштерди аткаруу менен эч бир натыйжага жете албайсыз. Алар сизге адат болуп калгандыгы үчүн же жөн эле сизге жаккандыгы үчүн гана жасайсыз. Сиз Е категориясындагы жумуштарды аткарсаңыз, жашооңуздун бир топ жакшы жана олуттуу өзгөртө турган иштерден баш тартасыз. Сиз маанилүү нерселерди тезирээк жасоого